Бул хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне дейт? Иннаху ман яиш минкум фасаяра ихтилафан касиран. Силердин араңардан бирөө көбүрөөк жашаган болсо, алар ихтилафан касиран, көптөгөн талаш тартыштарды көрөсүңөр деп сахабаларына айтты. Мен өтүп кетем бул дүйнөдөн. Андан кийин силер көп талаш тартыштарга дуушар болосуңар. Адамдар ар кандай сөздү сүйлөп баштайт. Ошол мезгилде фа алейкум бисуннати. Ошол мезгилде менин сүннөтүмдү бекем кармагыла. Менин сүннөтүм силерге хидаят, туура жол. Менин сүннөтүм дегенде, менин сүннөтүмдүн акыркысы деген сөз. Пайгамбарыбыздын сүннөтү көп. Исламдын башында кылган сүннөтү бар, өкүмү кеткен. Исламдын ортосунда кылган сүннөтү бар, өкүмү кеткен. Исламдын акырында, ошол Пайгамбарыбыздын акыркы жашоосунда кылган амалдары бар, ошол бизге далил. Ошон үчүн имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи акыркы Пайгамбарыбыздын амалы кандай экенин кана ятахарра дейт. Изилдеп, Пайгамбарыбыздын акыркы амалдары кандай болчу? Акыркы намазы кандай болчу? Себеби мурдараагындагы окуган намаздары менен кийинки намаздарында айырмачылык болсо, мурдагы айткан сөзү менен кийинки айткан сөзүндө айырма болсо, демек, мурдагысынын өкүмү кеткен деп билебиз. Ошого алейкум бисуннати деген менин акыркы айтылган сүннөтүм, андан кийин өзгөрүлбөгөн сүннөт деген. Ошого биз сүннөттү кармайбыз, биз Пайгамбарыбызды ээрчийбиз дегенде суроо беребиз: кайсы сүннөт? Пайгамбарыбыздын кайсы сүннөтү? Мисалы үчүн, намазда колун көтөрүп окуган Пайгамбарыбыздын сүннөтү, бирок исламдын башындагы сүннөт. Амин деп жарыя айткан Пайгамбардын сүннөтү, бирок исламдын башындагы сүннөт, кийин өкүмү кеткен. Арак анча мынча ичсе болот деген Аллах ал исламдын башындагы нерсе. Демек, бул хадисте фа алейкум бисуннати дегенден максат менин акыркы такрир болуп, ислам жабылгандагы сүннөтүм. Ва суннат хулафа рашидин, андан кийин төрт менин орун басарым, рашидин, туура жолго баштаучу менин халиф орун басарларымдын сүннөтү деди. Ошондон аалымдар айтты: демек, сахабалардын сүннөтү дагы сүннөт экен. Ошого ханафи мазхабы башка мазхабтардан айырмаланып, сүннөт деген эмне десе, каулун наби саллаллаху алейхи вассалам ва фи'луху ва тақрируху. Пайгамбарыбыздын айткан сөзү сүннөт, акыркысы, амалы сүннөт жана такрири сүннөт. Такрир деген нерсе Пайгамбарыбыз бир нерсени көрүп, ошону тыйбастан, ошого макул болгондугу. Кошумча ва фи'лу сахаба ва каулу сахаба, сахабанын амалы жана сахабанын фи'ли, сөзү жана амалы дагы бизде сүннөт. Ханафи мазхаб, башка мазхабтарда андай жок. Эмнеге? Себеби бизге динди жеткизген сахабалар, ушу динди ушу сахабалар жеткизген. Демек, алар бир амал кылса же бир фатва берсе, алар Пайгамбардын сөзүнөн сырткары фатва бербейт. Эгер сахабалар бир амал кыла турган болсо, Пайгамбарыбыздын бир хадисине каршы келсе, демек, биз Пайгамбарыбыздын хадисин эмес, сахабанын амалын алышыбыз керек. О, чочуп кетпегиле. Эмнеге? Кантип Пайгамбарыбыздын сөзүн албайбыз, сахабанын десе, сахабанын амалы акыркысы ошону берет. Демек, Пайгамбарыбыздын жанагы сөзүндө өкүмү кеткен деп. Ибрахим Нахаидин сөзүн кайра кайра айтабыз. Ибрахим Нахаи рахматуллахи алейхи айтат: эгерде мен Куранды окуп турсам, Куранды окуп атам, Куранда дааратта чыканакка чейин жуугула деп турса, бирок сахабалар ижма болуп, колуңарды дааратта билекке чейин жуу десе, мен Куранды албай, сахабанын амалын алат элем дейт. Бирок андай эмес, биз чыканакка чейин жуйбуз. Эгер ушундай болсо дейт, мен Куранды окуп турсам дагы, сахабанын амалын алат элем. Себеби сахабалар Куранга, хадиске каршы амал кылбайт дейт. Ошон үчүн сахабалардын баардыгы удул, сөздөрү кабыл кылынат. Хадис илимин окуган адамдар билет, хадистин чынжырчасында адамдардын өмүр баянын издегенде, баардыгын өмүр баянын издеп, жалганчы, жалганчы эмес изилдейсиң, сахабага келгенде болду, сахабанын сөзүн кыйынтыксыз алабыз. Эмнеге? Себеби алар башкача махлук. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз айткан: силердин бирөөңөр Ухуд тоосундай. Алтынды садака кылса да, менин сахабаларымдын амалына жетпейсиңер деген. Ушул хадистен улам ханафи мазхабта сахабалардын феъли дагы, каулу дагы, башкача айтканда, сөзү дагы, амалы дагы бизге сүннөт болду. Эгер Куран жок болсо, сүннөт жок болсо, сахабалардын фатвалары, амалдары бизге далил алына турган булак болот. Кандай сахабалардын? Ман талат бисухбатихи бин наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыздын жанында көп жүргөн улуу мужтахид мутлак сахабалардык.